Өткөн мезгилден азыркы убака болгон кайрылуу. Бүгүн өзүнүн эсимде аттуу романын окурмандарга тартуулап жаткан автор Болот Шамшиевдин айтуусунда коомчулукка жеткирүүгө ашыккан романдын түпкү мааниси мына ушунда жатат. Буга чейин кыргыздын Караш, Ак кеме, эрте жаздагы турналар өңдүү кинотасмаларын жаратуу аркылуу аты далайга кеткен кинорежиссер, СССРдин эл артистинин бул жолу саясий детектив түрүндө жазылган кино жана телевиденияга арналган роман сериалы жарык көрдү. Ушул китепти жазганым себептен баягы улуу инсандар бизде залкар адамдар болчу. Курмановго окшогон, полковник Исабаевга жана башка көп адамдарыбыз бизде бар. Ошолор жөнүндө жазыш керек, кино тартыш керек, телевидение боюнча жалаң эле баягы спекулянт эмес да. Ошо туура оборотниндер. Азыркы биздин муундарга, азыркы баягы элге мен үчүн ушуну арнаган ушул китебимди. Аталган романды жазууга автор 1 жылдан ашуун убактысын жумшап, убагында ага келечек муунга жеткирүүнү өтүнүч кылган адамдардын баяндарын чагылдырууга аракет кылган. Негизинен согуштан кийинки өткөн мезгилде эл үчүн таза кызмат кылган ички иштер кызматкерлери, коопсуздук жаатында эмгектенген адамдардын ишмердүүлүгү баяндалат. Башкы каарман катары Кыргызстандагы жумушчу дыйкан милициясынын алгачкы уюштуруучуларынын бири, ички иштер министрлигинде 40 жылдан ашуун иштеген Абдылда Исабаев жазылган. Ал убакта жаңы милиция түзүлгөн заман, ал убакта казыркыдай министерство жок. Ошондо управление внутренних дел деген болгон. Ошондо бул начальниктин биринчи орун басары иштеп, бунун функциясы кылмышкерлер менен күрөшүү болчу да. Ал убакта билесиңер, урулук, бандитизм, согуштан кийин, согушка чейин ошондогу эриктер боюнча өзүнүн жазган китеби бар, өмүр деген. Эми азыр эсимде деген китепти жазып чыкты. Бул эмне үчүн керек? Бул биздин курсанттарга керек. Бул кимге керек? Бул биздин жаш муундарга керек. Бул кимге керек? Бул мектепте окуган окуучуларга керек. Учурда ички иштер министрлиги тарабынан Абдылда Исабаевка музей ачылып, ал жака анын жеке буюмдары коюлган. Анын жакындары, урпактары эрдиктерин эскерип, өлкө үчүн жасаган ак кызматы үчүн сыймыктанып келишет. Окуу жайларда жаш курсанттар үчүн анын ишмердүүлүгү менен таанышып, жарык көргөн эсимде китеби дагы алар үчүн окууга берилерин айтып өтүштү. Китептеги башкы каарман Абдылда Исабаев биздин атабыз. Бул киши Совет өлкөсүн, Совет мамлекетин курууда өтө чоң эмгек сиңирген киши, биринчи чекис аталган киши Кыргызстандын. Илгери орустар кличка койчу экен, Кара таш деген кличка менен басмачыларга белгилүү болгон киши бул киши. Ошолор басмачыларды жоюуга өтө активдүү катышып, өтө чоң салымын кошкон киши. Андан кийин ушул МВДда ички иштер министрлигинде көп жыл иштеп, ардагерлер кеңешинин төрагасы болуп көп жыл иштеди бул киши. Анан карагандан кийин эми 1995-жылы ооруга байланыштуу кайтыш болду. Анан бул кишинин эмгеги бул Советтер өлкөсүн, Советтер ушу түптөгү аябай чоң салымын кошкон, өтө зор киши да. Эсимде китеби 500 гана экземплярда чыкканына карабай, иш-чара башталганча эле окурмандар акыркысына чейин сатып алууга үлгүрүштү. Арасында романды окуп бүтүрүүгө жетишкендер дагы бар. Алар баса белгилегендей, чыгарма 1940-жылдар аралыгында жашаган муундар, алардын урпактары үчүн маанилүү. Айрымдар өзүнүн жакын адамдарынын жашоо тарыхы менен тааныша алышат. Көпчүлүк анын тасма катары тартылып, жарыкка чыгуусун күтүп жатышканын жашырышкан жок. Болот Төлөнович Шамшиев, автор этой книги. Китептин автору Болот Төлөнович өзүн бул ирет кинорежиссер, киноискусство ишмери эмес, жазуучу, прозаик катары көрсөтө алды. Китептин аягында уландысы бар экени айтылат. Менин оюмча дагы уландысы жазылышы керек. Бардык окурмандарды ушул китепке убакыт бөлүп окуп чыгууну сунуштайм. Бүгүн Болот Шамшиевдин жаңы китебинин презентациясы болуп жатат. Бул китепти Болот Шамшиев абдан көптөн бери жазып жүрөт. Жарым өмүрүн кетирди десек да болот бул китепти жазыш үчүнчү. Бул китептин маанисин эми коротко айтканда баарын окуп чыга элекпиз. Үйгө барып окуганга шашып атам, конечно. Эски муун менен жаңы муунду туташтыра турган роман. Ушул романды биздин продюсерлер колдоп, может чет өлкөдөн келген продюсерлер колдойбу? Ушу сериал же кино тартса деген аябай чоң үмүттөбүз.
Болот Шамшиев жогоруда айтылган фильмдерден сырткары Ысык көлдүн апийимдери, Бөрү зындан жана башка тасмалардын автору болуп саналат. 1965 анын илимий популярдуу Манасчы кинотасмасы Оберхаузендеги эл аралык кинофестивалда гран-прини жеңип алган. Учурда тасма тартуудан алыстап калганына карабай, ал өз чыгармачылыгынын көрөрмандары үчүн кинотасмаларды кагаз бетине жаратууга өткөн. Автор анын жаңы эмгеги Кыргызстанда эле эмес, башка өлкөдөгү окурмандардын жүрөгүнөн түнөк табат деген ишеничте.